Мен 4-май 1994-жылы туулганмын. Кемин районунун Подгорный айылынын тургуну болом. Мен 2018-жылы дааватта жүрүп, Хизбут Тахрир уюмунун балдары менен таанышып калып, бул уюмдун экстремисттик максатын түшүнбөй, уюмга мүчө болуп кошулуп алыпмын. УКМКнын кызматкерлери түшүндүрүү иштерин жасашкандан кийин мен бул уюмдун мүчөлүгүнөн баш тартамын. Ошондой кыргызстандык жаштарга дагы экстремисттик дин агымдарына кошулуп кетпөөңүздөрү суранып кетет элем. 2021-жылы жаз айларында бир эжелер менен таанышып калдым. Ал Хизбут Тахрир жамаатынын башчылары экен. Мен ал мүчөгө аралашып калдым жана ошонун мүчөсү болдум. И УКМКнын түшүндүрүүсүнөн кийин бул уюмдан мен чыктым жана сиздерди да этият болуңуздарды каалайм.